Kırktaş elinin adından келип отурабыз. Биздин максатыбыз бир партияны колдоп, же бир аткаминер чиновник деп коебуз, аны жумуштан кетирүү, же болбосо же бир кишилерди жумушка коюу максатыбыз жок. Бүгүнкү биздин кайрылуубуздун себеби түздөн түз президентибиз Сооронбай Шариповичке жана Кыргыз Республикасынын премьер министрине, жогорку кеңештин төрагасына. Муну баса белгилеп айтып кетпесек да болбойт. Себеби кандайдыр бир адамдар провокациялык жол менен түшүнүп алышы мүмкүн. И буга чейин болуп келгендей бизге карата орган тарабынан бир суроолор жаралып калышы мүмкүн. Биздин кайрылуубуздун себеби жогору жакта айтылып кеткендей, тез аранын ичинде өкмөтүбүз баш болуп, президентибиз баш болуп, тез аранын ичинде элибизге тынчтыкты орнотуп берип, жерибизди чечип беришин суранабыз. Жердин чечип бериш максаты биз жашап өзүбүз билгендей, бүгүнкү күнү Көкташ айылында таш ыргытмай, ок атышмай күнүмдүк адатка айланып бараткан сыйт. Биздин Көкташ элинин тургундарынын акыбалы бүгүнкү күндө өтө начар. Алардын уйкусу жок. Өз үйүндө ачык маанайда жашоо тирчилигин өткөрө албай жатышат. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, биз 11 январ күнү саат 10:40 өткөндө Акпресске келип, элдин атынан тез аранын ичинде Баткенден келип кайрылуу жасайлы деген максатта келсек, тилекке каршы 11 январ күнү эч жер иштебейт экен. Биз бардык өкмөт булактарына кайрылдык, премьер министрге бардык, жогорку кеңешке бардык, омбудсменге бардык. Тилекке каршы бир да жер иштеген жок субота күнү. Себеби биз ал күнү кайрылганыбыздын себеби ошол убакытта Көкташ айылында ызычу болуп ок атышуулар жүрүп жаткан. Мына бүгүн биринчи күнү сиздер менен жолугуп президентке кайрылып атабыз. Кудайга шүгүр, бүгүнкү күндө 2 күндөн бери Көкташ айылында абал туруктуу. Өкмөтүбүз бар экен, күч органдары бар экен, ата энелерибиз балдар үйлөрүнө кайтышты. Бүгүнкү күндө окуу башталды. Бирок кандайдыр бир себептер менен бүгүнкү күндө байланышканыбызга караганда ата энелер балдарын мектепке жибергенден дагы эле коркунуч бар. Эч ким кепилдик бере албайт бүгүнкү кечинде же эртең кайра ок атышуу болот же болбойт деп. Ошон үчүн дагы бир жолу суранабыз президенттен, өкмөттөн тез аранын ичинде Тажик Республикасынын президенти Имамали Рахмонов менен байланышып, тез аранын ичинде элди көчүрүү жолу менен же болбосо зым тартуу жолу менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, тынчтыкты орнотуп берсин. Биз кайсы күнгө чейин дагы саат түндө 3'те ок атылат, балдарыбызды кайсы же школго алып барып жаткызып койсок экен деп качанга чейин коркуп жашайбыз? Биз Көкташ Баткен району деги эле, Баткен районунун эли, Көкташ айылынын эли, Лейлек, Кадамжай районунун элдери биз да күлүп жайнап өзүбүздүн балдарыбызды өз жерибизде ата бабабыз калтырып кеткен жерде бактылуу кылып өстүргүбүз келет. Бардык кыргыздын жараны, кыргызда сөз бар, туулган жердин топурагы алтын дегендей. Биз үчүн Көкташ айылынын 1 метр жери, 1 карыш жери алтынга алмаштыргыс. Эч нерсеге алмаштыргыс экенин Көкташ эли баары билет. И биз аны коргогонго даярбыз. Ошол анан сиздин жана жогоруда айтып кеткениңиздей, бул жерде туура аралаш жашагандыктан жөнөкөй бир жаш балдардын урушунан чоң жаңжалга айланып кетип жаткандыгы чындык. Чындык. Биздин дагы бир өтүнүчүбүз бар. Мүмкүн болсо Ош областына же Баткен областына президентибизден кайрылат элек.
өзгөчө кырдаалдар министрлигине жана коргоо министрлигине мүмкүн болсо жакыныраак жерге алып барып жайгаштырып берүүсүн суранабыз. Биз качанга чейин түнкү саат 3-тө ок атуулар башталганда качан бизге чоңдор келет экен деп биз тоон аралап катышыбыз керек. Жакын жерге алып барып орнотуп берип, күч органдарын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин штабын, коргоо министрлигинин штабын алып барып Баткен областын орнотуп берүүсүн суранабыз.